Ассалам алейкум, урматтуу биздин KG Пресс каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн бул чыгарылышта Жалал Абад шаарынын центринде жайгашкан алты кабаттуу жаңы түшкөн элитный домдо экинчи подъездиндеги бешинчи кабаттагы 31-номердеги эки бөлмөлүү батир сатылып жатат экен. Бул батирдин ички ремонттору, штукатуркасы бүткөн, электромонтаж бүткөн. Бул элитный домго таза суу киргизилген, газ менен отоплениясы жакын арада киргизилип калат дейт. Бул элитный алты кабаттуу үй Жалал Абад шаарынын центриндеги Келечек соода борборунан ылдыйкы, Береке базарынын жанында жайгашкан алты кабаттуу элитный дом. Сиздер көрүп турган жак, бул жактан түз жүрсөңүздөр, 100 метрде базар жайгашкан, Береке базары. Андан ары Келечек соода борбору. Келечек соода борборунун жанында, Ош Жалал Абаддын круговойунан Жалал Абад шаарын көздөй келаткандагы биринчи мосттон өткөндөн кийин Келечек соода борборунан оң тарапка бурулуп, түз түшүп келсеңиздер, 200 метрден кийин сол тарапта ушул алты кабаттуу элиткадан турган үйдөгү бешинчи кабаттагы эки бөлмөлүү батир сатылып жатат. Бул үйдүн алдындагы шартын көрүп турасыздар сиздер. Автоунаа коюучу парковкалары дагы бар экен, өтө чоң эмес. Детский площадкасы дагы бар экен. Бул жерде Жалал Абаддын центринен элиткадан сатылып жатат. Бул эки бөлмөлүү батирдин баасы 1 300 000 сом дейт, кичине кеми бар экен. Телефон номерлери: 0777 75 50 30, 0553 42 87 77. Телефон номерлерине чалып, ээси менен байланышсаңыздар болот. Кененирээк маалыматты Тез Кабар каналы аркылуу ала аласыздар.